Аллах Таала Рамазан айын өзүнүн пенделерине машыга турган, жарыша турган жай кылып койду дейт. Мына ушул айда адамдар Аллах Таалага баш ийип, моюн сунууда бири менен бири жарышышат. Озгондор озуп, жакшылыкка барат, ал эми калып кеткендер калып кетет дейт. Ушул күнү уткандар утуп, калгандар калып кетип аткан учурда күлүп жөн эле жүргөн адамдарга чындыгында таң калыштуу дейт. Урматтуу бир тууганым, эгерде элестете турган болсок, бир адам келип айтты: «Мына бүгүн саат 8ден баштап саат 12ге чейин ушул жерди казсаңар, жерден алтын чыгат, ошол тапканыңар силердики, таппай калсаңар, өмүр бою башка нерсе жок болот силерге, ошол таап алган нерсеңер өмүр бою силерге азык болот», — десе, адамдар кантип иштейт, аракет кылат? Рамазан дагы мына ушундай. Рамазан айында силердин ойноп атканыңар, күлүп атканыңар таптакыр бекер. Андан көрө силер колуңардан келишинче Куран окугула, жакшылык кылгыла, өзүңөрдүн ыйман маселеңерди жогору көтөргөнгө аракет кылып, намазга, мечитке көбүрөөк пайдалангыла.